Вопрос нема. Вопрос нема. Не там басы. Сиздерге карап, каралымга карап. Энди бурунгу Казакстан кинотеатры азыркы кезде мына коомдук келисим коммуналдык мамлекеттик мекемесинин балансына козурна карайт. Жалпы 2016 жылгы 10 кантар күнү саат 4:00 аса кечке 3:00 16:30 чамасында кабар жетти. Осындай өрт чыгып жатканы жөнүндө. Көмөк чогулуп жеттик. Ол кезинде бул кимдер мына өрт сөндүрүү кызметі деп келип, тиешелүү жумуштарды жүргүзгөн. Өрт 30-40 мүнөттүн көлөмүндө сөндүрүлгөн. Иштеги аныкталган маселелерге караганда, мына сарайдын ичиндеги 5-6 катардын көлөмүндөгү мына орундуктар жанган. Ол орундуктардын мына тиешелүү органдар 126 шаршы метрди курайтын аумакты өрт алганын айтты. Мына сарайдын төбө жагынан чыккан түтүндөрдүн баарлыгы сол төмөндөн жанган түтүн былайча айтканда негизги көрүнүшүн берип турду деп ойлойм. Түзөтчү кайда болгон? Түзөтчү болгондо бул жерде эки түзөтчү, биздерде эки ғимарат бар. Коомдук келисим мекемеси мына жанымызда орношкон негизги отуратын жер. Сол жердеги түзөтчүлөр байкап өрттү. Дер кезинде эң алгач мына тийиштүү өрт сөндүрүү кызметине кабар берген биздин бүгүнкү түзөтчүбүз болот. Билүүмүнчө ғимаратта жарык жок, яны сүйтүп да элеси мүмкүн жарык жок болсо чуркалдан көрүнөт. Энди ар түрдүү себептер болуу мүмкүн. Анын баарлыгы казына тийиштүү органдардын кызматкерлери карастырып жатыр, аныктап жатыр, өз кошумча кабарын беретин болот. Жөндөө жумуштары осы жаңартуу кашан жоспарланган экен? Жаңартуу жумуштары осы жоспарланып, азыркы кездерде буга арнайы каржы да бөлүнүп, былайча айтканда тийиштүү өзүнүн деңгээлине сайкес осы акпан айынын орто ченинде буларга ойнотулган былайча айтканда мамлекеттик сатып алуу жумушу боюнча кортуntusu акпан айынын орто ченинде чыгат деп жоспарланып отур. Содан кийин жеңимпаз аныкталып, сарай күрделүү жөндөөгө берилетин болот. Ошол боюнча болошокто ошо коомдук келисим мекемесинин ғимараты ретинде мына мамлекет улуттук маданий орталыктарынын кызметин алга барууга, этномаданий бирлестиктердин кызметин алга барууга, сонун катар облыстык ассамблеянын кызметин алга барууга тийиштүү жумуш жасайтын болот деп сенебиз. Орусча айтасызбы? Вот казакчаны аударып